интернет сайттарына жарияланған маалыматтар менен тааныштырып, студияда Шеркул Турганбаев, саламатсыздарбы. Эмнеу үчүн өлөсөлүү өкмөт ишин көрсөтө албай жатат? Премьер-министр Мухаметкалы Абылгазиев мурда иштерман тапшырмаларды так аткаруучу катары бааланып келсе, учурда иши өрлөбөй атканы эмнеси? Кептин баары шашылыш чогулган командасында эмеспи? Кубатбек Боронов бир топ жыл өзгөчө кырдаалдар министрлигин эски партократтын иш ыргагында башкарды. Жаратылыш кырсыктарын алдын алуу жагынан ыраатуу көрсөткүчтөрдү жасай алган эмес. Кирди чыкты, хоп майли деген тариздеги жетекчи. Оргуштаган идеяларын көрүп алган эмеспиз. Анан кантип биринчи вице-премьер болуп отурат? Дарамети жүзүнөн эле байкалып турбайбы? Тек гана өгүз өлбө арабасынба деген ыргакта кетүүдө. Күн өтсө болду. Шымын креслого жышып, кызмат баркын кетирип отурса, башкасын айтып не кылабыз? Жеңиш Разаков болсо Баткенди облустук ички иштер башкармалыгынын начальниги, губернатор болгон. Ошол кездерде Таджикстандын шпиону катары шугулданганбы? Себеби кийин ушул өңүттө шек саноолор жаралып, ЖМКларга компромат маанайындагы материалдар жарыяланган. Өзү унчукпай кутулган болчу. Негизи Разаковдун күч органдарына кураторлук кыла турган дарамети жетишпейт. Экономикалык блокту тейлөө үчүн Замирбек Аскаров Бирбол фракциясынын вице-премьер болгонун эскерте кетели. Деги ушул бирболчулардан келген чийке аткаминерлерге зээнин кейейт. Аскаровдун өмүр баянына көз жүгүртсөң, мынчалык бийик кызматка келгиде кыйраткан деле жолду баспаптары. Жогорку окуу жайында мугалим, аким, Ош шаарынын вице-мери, кыска аралыктарда иштептери. Баш чайкайсың да, мындай Телебайды министрдин орун басары, анан министри, андан соң азыркы кызматына 5-6 жылдан кийин ап келишсе болбойт беле. Ошондо да идилеги болсо, көрсө коррупцияга шектүүлөрдөн куралган бирболчулар ыңгайдан пайдаланышат туура. Коалицияга кириштиби, соодалашып, жулколдашып, анан жымыңдаган бирөөнү асмандын башына чыгарып жибериссе болду. А мамлекеттин келечеги эмне болот? Аскаров экономиканын ээ тамгасын түшүнбөсө, коомчулукка жарк эткен иши менен көрүнбөсө, анан кантип алдына коюлган милдеттерди аркалай алат? Күйөсөң, ушинтеп, себеби жогорку жетекчилер караңгыдан көз тапкандай билерман болушпаса, болгону партиялардын кызыкчылыгы үчүн соодалашуу аркылуу бактылары ачылып жатышса, а элди ойлогонго акыл парасаттары кайдан жетишмегеле? Жогорку кеңештин депутаты Акылбек Жаманкулов Мегаком мамлекеттик ишканасынын жетекчилерине эмненин негизинде жогорку айлык коюлганына кызыкты. Мегакомдо иштеген 1500 кишинин орточо айлыгы 66 000 сом экен. Ал эми жетекчилеринин айлыгы 20 000 долларга чейин экен. Кандай көрсөткүчтүн негизинде мындай айлык коюлган? Ишкананын демөөрчүлүк чыгымдары бир жылда 40 миллион сомго жакын экен. Мендеги маалымат боюнча бул акчаны өз айылына, туугандарына жумшайт экен, деди эл өкүлү. Буга өкмөт башчы Мухаметкалы Абылгазиев жооп берип, бул маселе жакында чечилерин маалымдады. Кыргызстанда орточо айлык 14-15 миң сомду түзөт. Жогорку кеңештин депутаты Республика Ата Журт фракциясынын мүчөсү Акылбек Жаманкулов өкмөттүн курамына барат. Анда белгилүү болгондой фракция жаш депутатты өкмөттүн алдындагы өнөр жай, энергетика жана жер казынасын пайдалануу мамлекеттик комитеттин төрагалыгына сунуш кылган. Эгер аталган сунуш парламенттин тиешелүү комитетинен колдоо таап, парламенттин палатасында жактырылса, депутат өлкөнүн кен байлыктар, энергетика тармагын жетектөөнү мойнуна алмакчы. Бишкек шаарынын мэри Албек Ибраимовго 2012 жылы Дастан ачык акционердик коомун башкармалыгынын төрагасы болуп турганда мамлекетке ири суммада зыян алып келген деген айып менен кылмыш иши козголгону маалым. Ошол козголгон кылмыш ишинин негизинде 13-июнда Ибраимов УКМКга суракка чакырылып, анда 2 саатча убакыт сурак берип чыкты. ТНК Дастанды башкарып турган маалда Ибраимов Дастан инжиниринг ЖЧКсынын башка директору Сасыбаева менен жалпы суммасы 533 760 долларлык келишим түзгөн. Ал келишимге ылайык 80 даана атайын буюмдарды сатып алып, жеткизүү милдети Дастан инжиниринг ЖЧКсына жүктөлгөн жана ар бир комплекстин баасы 6672 доллардан айланган. Ошол эле убакта Дастан инжиниринг ЖЧКсы ошол эле милдетти аткаруу үчүн Украинанын мамлекеттик компаниясы менен келишим түзүп, ошол эле буюмдардын партиясын жалпысынан 14400 долларга сатып алган жана аны алып келүүгө 49 000 доллар сарптаган. Демек жалпысынан 63 400 доллар гана коротулган. Ортодогу айырмачылык 470 360 доллара.
Эми Ибраимов мына ушул факты боюнча конкреттүү түшүндүрмө берип, эмне себептен мынчалык ири суммадагы акчаны сол чөнтөккө сологондорун айтып берүүгө аргасыз болот. Он үчүнчү июнда экс-премьер-министр Жантурук Сатыбалдыев УКМКга чакырылып, Бишкек ТЭЦ-ин модернизациялоодогу коррупциялык фактылар боюнча козголгон кылмыш ишинин алкагында суракка алынды. Бул тууралуу УКМКнын басма сөз кызматы билдирет. Бишкек ТЭЦ-ин модернизациялоо боюнча кытайлык Твея компаниясы менен коррупциялык келишим Жантурук Сатыбалдыев премьер-министр болуп турган чакта түзүлгөн. Сатыбалдыев азырынча күбө катары сурак берүүдө. Бирок өткөн күндөрдү эске алсак, мистер 10% каймана аты бар Жантурунун да башына кара булут каптай баштагандай көрүнөт. Жантуру Жолдошович, сиздин төбөңүз ар дайым акча жыттанган чырлуу жерлерден көрүнөт. Бирок кандай гана күмөндү, шектүү иштерден кулагыңыз чыкпасын, бүгүнкү күнгө чейин мыйзам алдында жооп бербей, суудан кургак чыгып келесиз. Эмне, колдоочуңуз күчтүүбү же көз боеочу сыйкырыңыз барбы? Алсак, Бишкек Ош жолун куруу боюнча дирекцияны башкарып турганыңызда миллиондогон каражат жилди деген шектенүүлөр айтылды. Сиз дың деген жоксуз. Андан соң Ош Жалалабад шаарларын калыбына келтирүү боюнча дирекцияны жетектедиңиз. Бул жерде дагы 6 миллиард сомдун дайыны чыкпай калды. Сымаптай мөлтүлдөп, бул иштен дагы колго кармалбай салаадан жылмышып аман чыктыңыз. Кудайдын сүйгөн пендесисизби же шайтанды дагы алдаган касиетке ээсизби? Дайым ушинтип эле сүттөн таза, кардан ак болуп тайраңдай беренде ойлойсузбу? Мына учурда Кытайдан алынган 386 миллион доллардан максатсыз сарпталганы боюнча кыңыр ишке дагы түздөн-түз жоопкер катары сиздин атыңыз аталды. Учурда УКМКда сурак берип жатасыз. Бул жолу кандай амал колдоносуз? Тутулчу учур келдиби? Акыры ичкен жегенге жооп берчү күн келет бекен? Твея компаниясынан үлүш алдыңыз беле? Алсаңыз тергөө органдарына сайрап берип, жеген ичкендериңизди ирин кылган мойнуңуздагы оор жүктөн кутулайын деген максатыңыз барбы? Же документтерде колум жок деп арамзаланып, президенттин коррупцияга каршы күрөшүн тоготпой коесузбу? Эгер колдонгон амалыңыз ишке ашпай, абактан орун алып калсаңыз, биринчи кимди эстейсиз? Кудайдыбы же жегениңиздиби? Башбакан Мухаметкалый Абылгазыев Жогорку Кеңештин профилдик комитетине өкмөттүн өткөн жылдагы отчетун берип жатып, 2017 жылы коррупция беренеси боюнча 1037 кылмыш иши козголгонун, жалпысынан Кыргызстандын коррупционерлери мамлекеттик бюджетке 670 миллион сом зыян кылганын айтты. Эң кызыгы ошончу опол тоодой акчанын 18,4 миллион сому эле мамлекетке кайтарылыптыр. Дагы кызыгы козголгон кылмыш иштеринин 82'си сотко өткөн. Ошондо бир тобу жең ичинен кыскарып кетти деп түшүнсөк болобу. Исхак Пирматов деген Жогорку Кеңештин депутаты бар эмеспи? Байлыгы башынан ашкан. Эгерде ошол байлыгы таза мээнет менен табылган болгондо эч нерсе дебейт элек. Тилекке каршы ал элден мамлекеттин ырыскысын уурдап тонуу аркылуу чириген байга айланып алган. Кыргыз нефтигазды жетектеп турганда бензинди өзүнө караштуу жеке компанияга арзан баада сатып, ал компания аркылуу элге кайра кымбат сатып шугулданганын элдин баары билет. Мындай кыңыр иштерин санай берсек ого эле көп. Кыскарта айтканда Исхак мырзага 2011 жылы ал кездеги баш прокурор тарабынан кылмыш иши козголгон. Бирок парламент депутаттары аны коргоп калышкан болчу. Бирок ага карата тагылган айып боюнча ал мамлекетке бири жага 300 миллион сомдон ашуун зыян келтирген. Демек оңой сумма эмес. Андыктан элибиз дагы деле Исхак деген коррупционерди качан камашат болду экен деген суроону үстөкө бостук бергенден тажабай келет. Бирок эмнегедир Пирматовду кайсы пир колдоп атканы белгисиз болуп келген. Себеби аны жасаган кыңыр иштери айдан ачык көрүнүп турса дагы али күнчө эркиндикте жүрөт. Пирматовка карата козголгон кылмыш иши өтө оор кылмыш. Андыктан эми жаңы ачылган жагдайлар боюнча ага карата токтотулган кылмыш ишин кайра козгоо керек. Акыркы 3 жылдан бери Ташкент шаардык салык башкармалыгын жетектеп келген Музафар Пардаев отставкага кеткенден кийин камалды. Азаттыктын өзбек кызматынын өз булактары билдиргендей, Пардаев 10 күндөн бери Өзбекстан мамлекеттик коопсуздук кызматынын тергөө абагында сурак берип жаткан. Маалыматтарга караганда текшерүү учурунда шаардык бюджетке ири өлчөмдө салык төлөмдөрү түшпөй калганы аныкталган. 5-июнда Өзбек президенти Шавкат Мирзиёев Ташкент шаардык салык башкармалыгынын ишин кескин сынга алган.
Сиздер интернет сайттарына жарияланган маалыматтарга күбө болдуңуздар. Студияда Шеркул Турганбаев болду. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта туруңуздар.